Ноокат шаарындагы ишкердикти өнүктүрөм деген шаар тургундары үчүн эң мыкты жаңылык. Анткени учурда Ноокат шаарынын так ортосунда, мыкты инфраструктуралык аймакта жайгашкан, шаарга ар тараптан көрк берген Айва Молл соода борбору салынып жатат. Соода борборунда жеке ишкерлер жана кардарлар үчүн ыңгайлуу шарт, жагымдуу атмосфера түзүлүп, соода борборунан соода аянттарын сатып алуу менен сиз ишенимдүүлүк жана сапат кепилдигин аласыз. Ошондой эле соода борборунун жетекчилиги өнөктөштөрүнүн ийгиликтүү бизнеси үчүн зарыл болгон шарттарды түзүп, колдоолордун баарын берүүгө даяр. Айва Молл соода борборунун имаратын 1-2 Construction компаниясы куруп жатат. Бүгүнкү күндө курулуш иштери кызуу жүрүп, биринчи, экинчи кабаттары салынып бүткөн. Курулуш иштерине эң жогорку сапаттагы курулуш материалдары сатылып алынып пайдаланууда. Ошондой эле ар бир курулуш каражаты лабораториядан каралып, сыноодон өткөн. Соода борборунда коопсуздук эрежелери дыккаттык менен каралып, ар түрдүү кырсыктардын алдын алуу, коргонуу үчүн атайын шаймандар орнотулат. Сапатты биз ар дайым сапатка көп көңүл бурабыз. Бул курулуш материалдарыбыз сапаттуу, Россиядан келген арматуралар сертифицированный, бизге куюлуп жаткан бетондор ар бир келген бетономешалкадан келген бетондордон биз атайын кубиктерге анализ лабораторияларын алып бүткөндөн кийин ошону жыйынтыгыга карап, өзүбүздүн эксперттерден анализден өткөрүп туруп, ошону качествосуна карап туруп биз бетондорду куйдурабыз. Биз ушул жерде иштейбиз. Айва Молл деген компания ушул жерге чоң курулуш салып атат. Качествосу жакшы экен, өтө качественный арматураларды, бетондорду, анан мындай ошого тиештүү нерселерди бат-бат алып келип атат. Кудай кааласа, бул жер өтө чоң магазин болуп түшөт. Келип ушул жерге келип кетсеңиздер болот. Айва Молл соода борбору 6 кабаттан турат. Мында унаалар үчүн акысыз унаа токтотуучу жай, Глобус гипермаркети, банктардын филиалдары, кеңселер, тамактануучу жайлар, фитнес зал, сулуулук салондору, кийим-кече сатуучу дүкөндөр, балдар ойночу оюн зоок аянтчалары орун алат. Курулууда заманбап курулуп жаткан соода борборунун ичинде эң астыңкы бөлүгүндө машиналар үчүн парковка жайгашкан. Клиенттерибиз биздин биринчи этажда курулуп жаткан Глобустун ичинен соода кылышып, ошол эле коляскага түртүп, парковка машиналарына жүктөп бара алышат. Биринчи кабатыбызда болсо Глобус жайгашкан, анын айланасында болсо 6 банк менен келишим түзүлдү, ошол банктар жайгашат. Экинчи кабатыбызда болсо уюлдук телефондор сатылуучу жер болот. Ошол жерде кардарларыбыз телефондорун ремонт кыла алат, аксессуарлар, чехолдорду ала алат. Анын эле жанында магазиндер орун алган. Ошол магазиндер аркылуу клиенттерибиз бутунан баштап башына чейинки кийим-кечелерди сатып алса болот. Негизинен биздин 6- этажда жаш балдар үчүн балдар аянтчасы курулууда. Анын жанында болсо фастфуд деп коебуз биз, шаурма, суши жана башка пиццага окшогон тез татымдар болот жана ресторандар курулат. Биздин 5- кабатта болсо фитнес курулат жана стоматология, сулуулук салондору, ошондой эле нерселер курулат. 4- кабатыбызда болсо бытовые техника деп коебуз, кыргызча айтканда үй тиричилик каражаттары курулат. Айва Молл соода борбору салынып жаткан жер тилкесинин юридикалык жактан бардык документтери бар. Каалоочулар Айва Молл соода борборунун соода жайларын сатып алышса болот. Мында соода борбордун жетекчилиги соода жайына ээликти тастыктоочу документтери өздөрү бүтүрүп даярдап беришет. Биздин соода борборубуздан сиз өзүңүзгө жерлерди менчик кылып алсаңыздар болот. Ошондой эле биз сиздерге техпаспорт беребиз. Ошол техпаспорт аркылуу сиздер каалаган ошол местаны кааласаңыздар өзүңүздөр иштесеңиздер, кааласаңыздар сатып жиберсеңиздер дагы болот. Сиздерге сонун мүмкүнчүлүк бар. Бул жерде биз сиздерге ылайыкташтырып, бартер түрүндө дагы алмаштыра алабыз. Айвамол соода борборунун соода тилкелерин сиз атайын арзандатуу же бөлүп төлөө жолдору менен сатып алсаңыз болот. Ошондой эле ижарага алуу мүмкүнчүлүгү бар. Буга байланыштуу Ноокат районунун тургуну, жеке ишкер Бектемир Айтматов соода борборунан эки соода аянтын алганын, ошондой эле башка жарандарга дагы сунуштай турганын билдирет. Заманбап местолордон алып, соодаңыздарды жүргүзүңүздөр, бизнесиңиздерди өнүктүрүңүздөр. Мындай соода комплексине мен дагы эле курулушта жүрөм, көзүм жетип турат, жакшы болуп бүтөт. Кудай буюрса, 24-жылдын аяктарында эксплуатацияга беребиз деп атышат. Мен кубануу менен ушул местолорду алдым. Ноокат шаарынын тургундары жаңы салынып жаткан соода борбору учурдун талабына ылайык салынып жатканын айтышат. Соода жайы соода сатык маданиятын калыптандырып, өнүгүүгө себепчи болорун кошумчалашат. Ушул Ноокат районуна жакшы имарат түшүп атат. Элдин соода мемесине, элдин оюн зоок, жаш балдарга жакшы оюндар неме түшүп атат. Чоң маркет ушул жасап аткан балдарга чоң рахмат. Элибиздин маданияттуулугун, элдин немесин көтөрүп атат. Ушу менин айтарым, ушу балдарга чоң рахмат. Жерге элдер келип, орундарды алып, анан өзүңөр каалап, кайсы кабатынан, канча кабат? Канча? Алты. О, машалла. Ошол жерден балдардын ойной турган бөлүмү да болуш керек бир кабатта. Бир кабатта тамак иче турган болуш керек, калгандарда бүт ошондой бир товарлар жайылыш керек. Асты подвалда машина, унаалар туруш керек. Ошондой болсо сонун болот. Келгиле, алтындарым, Ноокат районунун бүтүндөй ушу соода кылгандары ар жерде туруп эле бир нерсе болуп, жамгырда мынтип товарлары суу болбой туруп, ошол жерге келгиле, орундарды алгыла. Биз силерге кирип, чырайлуу акчаларды берели, товарыңарды алалы, курсан бололу. Сиз Айвамол соода борборунун бир бөлүгү болуу жана бизнесиңизди өнүктүрүү үчүн бекем ишенич жана эң сонун мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыз. Жеткиликтүү жайлар жана ижара шарттары жөнүндө көбүрөөк билүү үчүн соода борборунун менеджерлери менен байланышыңыз. Айвамол соода борборунун соода жайлары сиздин идеяларыңызды ишке ашыруу үчүн идеалдуу жер. Бул жерде сиз заманбап интерьери бар кенен кеңселерди жана натыйжалуу иштөө үчүн керектүү нерселердин баардыгын таба аласыз. Айвамол соода борборубузда орун жайлар аз калды. Орун жайларды алып калууга шашылыңыздар, сөзсүз түрдө келиңиздер.